Bugün biz Allah kuştu atılan atlap, atap, özübüstü özübüstü aldağandı toktotup, akta kıranı kara deyip olan uçurda. Payda jok emes, ziyanı köp boladı. Oşon üçün bir muştunda düyülüp, biz ekele jol barda azırtçı. Je çoğulalıp suranabız. Ortuğunda özünün ilim dürök, bilim dürök, kompetentte bürene ordun boşaltıp verdi. Je biz majburlap, moyundan jetelip, İşletiriz. Eğer de bize stabillik gerek desek. Bugün bazı çalanın uçakta tilekteşler, fikirleşler çoğunluk konuş gerek. Bunlar getirirse ulanmayın. Buna ki söz etkinliği adam hukuku sayesi hukukunlukta azı bugün kümde çek çok bol kaldı. Kança degen öz aytkan men sözüm mes bu. Sadır Nurgocu işin sözü. Мен президент болуп келсем, өзүм оппоненттеримди камабайм, сын пикир айткандарды камабайм, куугунтуктабайм деген. Бул деген жүздөгөн аткарылбаган убадалардын бирөөсүн гана айтып атам, бүгүнкү күн актуалдуу. Ошол себептен туугандар, сөз эркиндиги адам баласы Кыргызстанда гана эмес, бүтүндөй планетада өзүнүн көз карашы үчүн өзүнүн ойлогон пикири үчүн айтып койгон сын үчүн коомтукталбаш керек. Же бүгүн сын айтканга негиз жокпу? Бардык идеалдуу 4-5 жараныбызды камап койсо, калганы сын калбашыбыз керек. Бүгүнкүндө саясий куугунтук деп мен баалайм. Ошол эле Жеңиш Молдоакматов, ошол эле Амангелди Ойкени. Анан өзүнүн оппоненттери бар. Ооба, эми азыр мен көптөгөн айтсам, бардыгы азыр айтпашты айтты, тигинин тарапташы, мунун тарапташы депчи. Бирок өзүнүн оппоненттеринин көпчүлүгүнү бүгүнкү куугунтуктап жаткандар көпчүлүгү өзүнө караганда билимдүү, өзүнө караганда компетенттүү. Ошол себептен туугандар, кандай талап коебуз? Биз талап коюшубуз керек. Себеби биз октябрь айындагы башаламандыктарга бүгүнкү күнгө чейин эч кандай макам берилбеди. Эмне себептен берилбеди? Себеби максатына жеткен жок. Башында карапайым элге таянып келген бийликке, бирок бүгүнкү күндө жалаң олигархтар керек деп калды. Рузвельт айткан экен, акыл эстүү эл башчы эч качан олигархтардан кеп кеңеш сурабайт, себеби ачкалар менен токкол ойнобойт. Алар өздөрүнө ылайыктап кеңеш берет, өздөрүнө ылайыктап мыйзамдарды чыгарып берет. Ошол себептен мен жеке көз карашымда бүгүнкү күндө биз улуттук улуу жыйын уюштуруп конкреттүү талаптар менен чыгып, эгерде конструктивдүү, адекваттуу мындай оппозициянын жагын жаба берсе, бала ыйла болсо эмчек каяктан дейт. Демек өзү радикалдуу оппозициянын суранып аткандын белгиси бул. Биз эркин жашайлы деп койгонбуз революцияны. Биз өз оюбузду, пикирибизди айткан үчүн сооронбай Шарип Бүчүлөговду ар кимди жетелеп барып кечирим сурата бергенден тажап, көз карашыбызды эң эркин айталы деп ошол башаламандыкта активдүү катышканбыз. Ошол себептен бүгүнкү күндө Молдоакматовго коюлуп жаткан айыптарды 100% саясий. Себеби ооба, саясий майданда, саясий талаада анын кадыр баркы ар тараптуу ар ким ар кандай сөздөрдү айтат, бирок коюлуп жаткан айып боюнча бул абсурд, бул фантастика, бул комедия десек да болот да. Себеби ошол жака чыккан 15 000, 20 000 жаран чыккан, жүздөгөн саясий лидерлер чыккан, бирок октябрь окуясы боюнча бүгүн жалгыз гана Молдоакматов отурат. Бул адилетсиздик. Ошон үчүн биз бүгүн талапты кабыргасынан коюшубуз керек. Көңүл бурманы рахмат.